Ассалому алейкум, урматтуу Ош Кабар каналынын көрүүчүлөрү, биздин кадырлуу катталуучулар, амансыздарбы? Ош Кабар каналы бул чыгарылышта ноокат чергесинен сатылып жаткан таза кандуу, бою 1,57 сантиметр, жашы болсо 1,5 жашар өспүрүм тайды көрсөтө кетсек, бул бизге WhatsApp аркылуу жиберишиптир. Ноокат районунан сатылып жатыптыр, Кыргыз Ата айыл өкмөтүнөн. 1,5 жашар, баасыны 2000 АКШ доллары деп жатышат. Бишкек конзаводдон алып келинген экен. 2000 доллар баасы. Экранда көрүп турган +7 977 18 58 800 672 номери менен байланышыңыздар. Таза кандуу кыргыздын жылкысы. Боюн айта кетсем, 1,57 сантиметр, жашы 1,5 жаш өспүрүм. Ушул тайга кызыксаңыздар, экраныңыздарда көрүп турган телефон номерлер менен байланышыңыздар. WhatsApp номерин жазып койдук. Өспүрүм тай издегендерге.